Достор, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары, жараткан Аллахым, өзүң ыйыксың, өзүң бийиксиң, өзүңөн жалынабыз, өзүңөн гана суранабыз. Жараткан Аллахым, бүгүнкү күндү берип аткан, буга чейинки жашоону берип аткан, ушу жарыктыкты, жылуулукту, ар бирөөбүзгө ийгилик, жакшылыкты берип аткан Аллага шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Күндөрдүн эң улуусу, Кудай буюрса, бүгүн Курбан айтта командабыз менен, Зикирулла аке, Соломон аке жана ошондой эле Бакыт аке болуп жана Элдияр Доллар командасы менен кан чыгарып атабыз. Кан чыгарып жана ошондой эле соопту иште, сооптун жарыясы. Бул максат элге жетсин, элден, бизден да көп байлар бар, бизден да өтө ийгиликтүү инсандар бар. Ошолор байлыгын канча бөлүшсө, 2 эселеп, 10 эселеп, 20 эселеп көбөйүп кетет экен, көбөйүп келет экен да. Анысы кандай, бизди бергендердин арасына киргизсин Аллах Таалам. Бул жарыя кылыш максаты эмес, Закирулла аке. Сөзсүз, Алла кабыл кылсын, иншалла. Не дейт, Алла Таала ишиңерге береке берсин. Кандай максат кылсаңар, Алла Таала ушу айттын урматында мындан кийин инсандарга пайда этип аткан жакшылыктарды көп көп кылат. Алла баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин да, айтыңар менен, иншалла. Ассаламу алейкум, достор! Берекелүү айтыңыздар менен, Кудай буюрса, мына Ой, бала. курбандыкка Оу, андай кылбай, оу, салып жатабыз. Аллах Таала берешендердин, бергендердин арасына киргизсин. Берген кол алган колго караганда жакшыраак дейт экен. Жүрөктөрүбүздү кенен кылып, кыргыз элинин өнүгүп өсүп, бири бирибизди өйдөдө эле, ылдыйда жүрөк болуп Тартмайбыз, берген узун болуп кетти, оркасы кетти. Кудай буюрса, мына тоо жакта Бакыт аба, Закир аке, Соломон аке жана ошондой эле Элдияр Доллар каналынын эмелери менен буюрса союп жатат.